адамдардын жашоодогу негизги баалуулуктары, алардын жетишкендиктерин, көйдөнүн кыйнаган көйгөйлөрүн, ойлорун Айымдар клубу уктуруусунан угуңуз. Ар шаршемби саат 17:00 жалаң айымдар менен. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда Айымдар клубу бүгүн сиздер менен биргеликте үй бүлөлүк бюджетти туура пайдалануу боюнча сүйлөшөбүз. Ал эми бүгүнкү студиябыздын коноктору менен тааныштыра кете турган болсом, Улуттук банктын финансылык сабаттуулук боюнча секторунун башчысы Тынчтыкбек Теңизбаев, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Ошондой эле бизнес вумен, ишкер айым Индира Темирканова, саламатсызбы? Жана алып баруучу блогер Айзура Иманалиева бизде конокто. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Эми угармандарга дагы баса белгилеп айта кетүүчү нерсе, мына ушул үй бүлөлүк бюджетке тиешелүү өзүңүздүн суроолоруңуздар болсо, же болбосо кандайдыр бир сунуш, пикир, кеңештериңиздер болсо, түз эфирге байланышка чыксаңыздар болот. 0312-680606 жана ошондой эле WhatsApp номерге SMS жазыңыз 0709-680606. Эми бүгүн бир жакшы теманын тегерегинде сөз кылалы деп турабыз. Өзгөчө биздин айымдарга өтө керектүү нерсе, анткени үй бүлөдө баарыбыз эле билгендей каржы министри көбүнчө ушул айымдарга жүктөлөт да. Таап келүүчү катары эркектер болсо, ошол үй бүлөлүк бюджетти туура бөлүштүрүү, пландоо көбүнчө ушул айымдарга жүктөлөт деп айтылат экен да. Себеп дегенде дүйнөлүк статистика боюнча карай турган болсок дагы, көбүнчө негизи үй бүлөнүн 1/3 аялдар көзөмөлдөгөнгө туура келет экен. Эми деги эле ушул бюджет бул кирешенин жана чыгашанын планы деп коет э. Бирок ошол нерсе сени биз туура пайдаланабызбы, планды туура коебузбу, мына ушул суроолорду биз азыр экспертибиз бүгүнкү Тынчтык мырзага дагы көп суроолорубуз бар. Айымдардан болгон суроолор сизге көбүрөөк болуш керек. Эми Тынчтыкбек мырза, айтсаңыз, кантип туура пландоо керек үй бүлөлүк бюджетте? Деги эле ошол кимге көбүрөөк жүк артылышы керек, айымдаргабы же мырзаларгабы? Ушул суроолорго жооп берсеңиз. Эми ар бир үй бүлө бир өзүнчө бир мамлекет болуш керек. Анын ичинде ошо сиз жогоруда айтып кеткендей каржы министри болобу, же бир налоговый инспектор болобу, же таможня инспектору болобу, кирешел алып келген э. Бирок менин оюмча мырзалар да айымдар дагы чогуу кошулуп бир кеңешип мындай үй бүлөлүк бюджетти, үй бүлөлүк планды түзсө абдан туура болот деп эсептемекчимин да. Анткени кеңешип биргесе туура натыйжаларга жетишебиз да. Ошондуктан эң биринчиден бир алдыга койгон, келечекке койгон бир жакшы бир максаттар болуш керек. Ошол максаттарга жетиш үчүн ушу финансылык планды түзүп, ушу киреше булактарын изилдеп жана чыгаша булактарын изилдеп ушу оптималдуу вариант караш керек. Оптималдуу вариант караш керек да. Эми мисалы үчүн үй бүлөдө бир эле булактан киреше түшүп жатса, ошол эле булакты карап жашоо жүргүзө бербестен күнүмдүк мындай бир издениш керек да. Күнүгө мүмкүн биз өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү кеңейтип жоготуп бир изденип өнүгүп бир өнөрүбүздү өркүндөтүп мүмкүн ошо киреше булактарын кеңирте алабыз да. Мисалы үчүн экинчи бир кесип алып, же англис тилин үйрөнүппү, же башка бир мындай тейлөө чөйрөсүндө бир жөндөмдү кеңир колдонуп ошо кыскасы киреше булакты көбөйтүшүбүз керек э. Биз биринчиден ошо киреше булагын көбөйткөнгө аракет кылыш керек да. Мүмкүн бул деген түздөн түз сиздин эмгегиңизден көз каранды болбош үчүн мүмкүн бир пассивдик бир кирешелер пайда болушу мүмкүн да. Сиз мүмкүн бир инвестиция жасап бизнес кыласызбы, же депозитке, аманатка акча саласыздарбы, же бир баалуу бир кагаздарды сатып аласыздарбы, же алтын куймаларын аласыздарбы, алардын баасынын өсүшүнөн, алардан түшкөн пайыздардан бир жакшы бир кирешелерди камтыса болот да. Экинчи анын ушул чыгаша жагын терең ойлонуш керек да. Мүмкүн ушул жерин көбүрөөк баса белгилеп айтпасаңыз, бул айымдарга өтө айтып кеттиңиздер. Мисалы үчүн ушу айымдарга мындай жагымдуу болот экен бир импульсивдикти, бир сатууларды жасаш үчүн бир кооз, бир шакек сөйкө болобу, же бир жакшы бир кийимдер болобу, же идиш аяк болобу, же үйгө керектүү бир мындай
бир нерселер болобу, ошолорду мындай импульсивдиктикке де мындай мааниде сатып алуулар көп болуп калат экен. Ошолорду азайтууга аракет кылыш керек да негизичи. Ошондуктан мындай конкреттүү түрдө бир максаттар болуш керек. Ошол максаттарга жетиш үчүн мындай импульсивдик сатып алууларды азайтууга аракет кылыш керек. Мүмкүн болсо баягы тизме түзүш керек, э? Тизме түзүп алыш керек. Күнүгө жазып туруш керек да. Кандай чыгашалар болду депчи. Анан кийин мисалы үчүн бир айдын ичинде кирешелер чыгашалардын мындай жазууларын анализдеп көрүп, мүмкүн кээ бир кирешелерди, ой, чыгашаларды сиз жазабай деле койсоңуз болот. Мисалы үчүн күнү сатат, азыр бир стакан шоро чейинчине ичип албастан мүмкүн жаныңызга суу албасаңыз, суу ичип аласыз, анан үнөмдөп каласыз ал акчасын. Сарамжылуулуктун белгиси ооба. Индира айым, негизи сиз ушул бизнес чөйрөсүндө жүрөсүз, анан өзүңүз дагы баягы үй бүлөлүк бюджет менен ошол өзүңүздүн бизнесиңизди аралаштырып албаш үчүн баягы кантип колдоносуз акчаны? Бул эң жакшы суроо болду Кундуз айым. Чындыгында эле баштап келаткан ишкерлердин көбүнчө маселеси ошондон жаралат. Баягы бизнестеги каржылар пландалбаган боюнча үй бүлөлүк каржыга кирип кетет дагы, анан ал жактан кайра чыкпайт. Мындай болбош үчүн негизи иш кылып жаткан баягы ишмер айым чыгашаларын жана кирешелерин эгерде баягы пландап жазып прогноз кылса, бул баягы келген каржы булактарын оң солго кетирбегенге жакшы тартипке келтирип турат да. Мисалы деген бизде мындай да, бир жакшы соода кылдык, 5000 сомубуз пайда болуп калды, 5000 сомубуз чөнтөгүбүздү тырмалаган бойдо жоготуш керек деген, жоготуш керек деген белектерге эметип баштайбыз. Ал ошондой болбош үчүн эгерде сен чыгаша боло турган прогнозуң болсо, жазылуу түрүндө болсо, сен билесиң, окуй, бул 5000 сом баянча жакка жамашуум керек, бул жакка эметишим керек, же болсо бул 5000 сомду 3000 сому арендага калышы керек, 1000 сому деген баягы күтүлбөгөн расходторго калышы керек, анан калганы болсо баягы резервге калышы керек депчи. Эгерде алдын ала ошондой баягы ой жүгүртүү менен болсо ишкер айым бизнесин дагы баягы оңду солду болбой кармап калат, анан баягы үй бүлөсүнө дагы залака алып келбейт. Анткени эме үй бүлөсүнө дагы залака алып келбейт деп баса белгилеген себеби, анткени сен бизнесиңин акчасын үйгө салып сала турган болсоң, бизнесиң туруп калат, анан кайра ошол эле үй бүлөңдөн кайра акча чыгарыш керек болот бизнести тургузуу үчүнчү. Анан экинчи процесс үй бүлө үчүн абдан баягы аялуу оор процесс, анткени балдарыңдан кете турган расходтору, үй бүлөңө кете турган каржыларды сен сууруп аласың да, ошол себептен бул баягы белгилей кетет элем бул нерсени. Абдан жакшы экен. Айзура, үй бүлөдө ким каржы министри, ким көбүрөөк кармайт акчаны, ким бөлүштүрөт дегендей, планды ким түзөт? Негизи эми үй бүлө кургандан кийин биздин президент баягы жолдошум дегендей каржы министри мен деп. Эми кыргызда бизде ушундай болуп калган болуш керек, айымдар баягы сарамжалдуу болот деп баягы мырзалар тапкан ташыган алып келип аялына тапшырып, анан аялы мынакей мунун бир бөлүгүн балдарга жумшайбыз, мунун бир бөлүгүн үйгө, муну деген мынакей деп чөнтөгүнө салып берип, жолдошунунчу. Бул биздин баягы канга сиңип калган нерсе да. Бизде деле ошондой эми, баягы жаңы баягы баш кошкон үй бүлөлөрдүн катарын толуктайсың, 5 жыл гана болду да, анан алып келип берет, мен болсо ашыкча ар бир сомун эсептеп анан бөлүштүрүп, азыр дагы мисалы курулуш иштери кылып жатабыз да, анан ошондуктан бүт нерсени эсептеп атабыз да. Алып келерде мурда эле, мисалы табалектен мурда эле, бир ай мурун эле билебиз да, тигил акча эмнелерге жумшалат. Мисалы табалекте эле мынакей ушунун бир бөлүгүн бул жака кетирели, бир бөлүгүн балабыздын бала бакчасына жумшайбыз, кийим кечесине мисалычы. Анан жанагы айымдардын кандай десем жанагы муктаждыктары десек да болот эмеспи, биздин косметикалык каражаттарыбыз болушу мүмкүн, кийимибиз болушу мүмкүн, жана башка айта берсе толтура нерсе да, алардын баардыгын аябай ылдыйга түшүрдүм азыркы убактачы. Мындай чийип деле салдым десем болот да, ашыкча баягы кийим кече албашым керек же жана башка деген өңдүчү. Ушинтип мындай акырындап бири бирибизге жөлөк таяк кылып анан топтоп. Негизи бул нерсе убакыт өткөн менен келет бекен, баягы бөлүштүрүү бюджетти бөлүштүрүү, же буга чейин эле ушул апаңдан үйрөнүп, же болбосо кандай болду эле ушул? Негизи убакыт керекпи ушул үйрөнүш үчүн? Бул адамдын баягы жаратылышынан да болот окшойт да.
кээ адамдар бар акчаны колго тийгенде эле мындай болуш керек деген пландырып айтыпбады жаңы элечи чөнтөктө турмай берет ошол нерсе акча депчи чын эле ошондой да анан акчаны жок кылганга шашышат да мисалы менин жолдошум ошондой типаждагы адамга келет да а мен болсо кичине сарамжалдуураак башынан элечи мындай акчам болуп турса дагы эгер керектүү нерсе болсо аны жокко чыйем да а бул акчаны баягы көзгө көрүнбөй тургандай жерге катам же дагы бир жерге коем бул эми кичинекей кезимден бери ошондой нерсе калыптанып калган да анан кийин гана керектүү учурунда ошол буюмду ала салышым керек да анткени ал акчаны чыгардым дегиче башка бир муктаждыктарга кетип калышы мүмкүн да анан баягы максатты учурунда баягы темирди кызуусунда чабыш керек деп калат го ошол учурунда барып туруп ала салам анан ошондо тиги эле акчанын орду билинет да ага чейин майда барат эле нерселерге кетип калат да тамак ашка күнүмдүк мисалы байкөй айтып өттү шоро ичким келип кетет же балмуздак жегим келип кетет мисалы ошентип жок болуп калат ошондуктан мындай алдын ала эле пландап анан ошентип катып баягы бул бала кезден биздин баягы тарбиябыз дагы ошол болду мисалы үнөмдөш керек аял зат ушул нерсени билиш керек депчи анан бара бара ушул нерсе келди окшойт акчаны кайсы жерге катасың жүктүн арасына аны айтпайм аны айтпайм себеби мисалы негизи эле ушул акча каражатын каяка катуу керек деген биз эксперттен дагы билишибиз керек да себеп дегенде чынында айымдар кээ бирөө банкка салышы мүмкүн кээ бирөө мисалы кээ бирөөнү өткөндө угуп калдым мен атайын алтындарды алып коем дейт да эгер мага керек болуп калса ошол алтындарымды ломбардко коем же сатам анан ошентип акча алам депчи анан бул нерсе туурабы тынчтык мырза кандай дейсиз ушу билип алалычы эми ар бир адам өзүнө мындай оптималдуу мындай инвестициялык портфель түзөт окшойт ал үчүнчү эми биз финансы чөйрөсүндө иштеп жатканда биз албетте мисалы үчүн аманаттар жөнүндө көп айтабыз алтын куймалар жөнүндө айтабыз анткени мисалы үчүн аманаттарды аманат коргоо агентствосу дагы бар да эч бир коркпой эле мисалы үчүн ар бир коммерциялык банктарга 200 000 сомдун өлчөмүндө мамлекет тарабынан гарантия берилген да коммерциялык банкта бир страховой случай болсо мындай сөзсүз түрдө кайтарып берет да андан тышкары эми бизде кыргыз элинде эң мындай популярдуу инструмент деп ушу мал жаныбарды көп айтат экен мисалы үчүн биз бир торпо алып коюш керек деген сыяктуу э мисалы көпчүлүк элдерибиз эми айыл чөйрөсүндө жашагандан кийин ошо мал чарбасы менен көп алектенет албетте алар өзлөрүнүн ошо короо жайларын көбөйтүүгө аракет кылышат экен да биз болсо мисалы үчүн шаарда жашап жүрүп эми мал багалбагандыктан албетте ушу аманатка салабыз депозитке салабыз же бир жана акцияларга же облигацияларды алып же бир ишмердүүлүктү карап чыгып ошо бир чогулушуп бир достор болобу же неме болобу ошолорго мындай инвестиция жасаганга аракет кылабыз да негизи аманат деп калдыңыз улуттук банкта ушул кандай баягы ыңгайлуу шарттар бар аманатка салыш үчүн кандай эмнелерди кылыш керек канча пайыз үстүнө төлөп берет дегендей бүгүнкү күндө эми мындай статистиканы карап көрсөк ошо мөөнөтү бар аманаттар мисалы үчүн 1 жыл 2 жыл 3 жылдык аманаттар 10% жогору болуп жатат да бүгүнкү күндөчү ошо кайсы максат менен ошо аманат ачып атасыз ошол дагы консультация алып ушу банк кызматкерлерден мисалы үчүн бир сумманы салып коюп эле ушу аманаттын аягына чейин күтсөңүз болот же ай сайын толуктап турсаңыздар болот эң мындай ыңгайлуу выгоднырагы эми жана ай сайын же квартал сайын проценти капитализацияланып проценттин үстүнө процент кошулган аманаттар кызыктуу болот да негизичи абдан жакшы экен негизи ушул аманат боюнча да бир угарманыбыздан баягы кеңеш келиптир саламатсыздарбы дейт мен дагы буга чейин банкка кайсы бир банкка дейт аманатка акчамды салдым эле бир топ пайыз үстүнө өндүрүп азыр баламдын окуусуна жумшадым дейт негизи эң пайдалуурагы ушул аманат дейт негизи демек бул жакшы эле жакшы эле ишке ашкан ишке аша турган үлгү экен да индира айым сиз кандай кылып колдоносуз акча каражатын банкка саласызбы же дагы бизнеске жумшайсызбы дегендей ага
Мен негизи акчаны 1 сом болобу, 5 сом болобу чыгарша болсо, мен биринчиден ойлоном, бул 5 сомму мага кайра канча сом болуп кайтарылып келет деп, жанан ошон үчүн баягы ишкер болсом болушум керек. Бизнестин көз караштай. Ошо бизнестин көз караштан ушуга ылайык акча болуп калса, мен сөзсүз түрдө бизнес проектке салам. Албетте кээде бардык эле бизнес проекттер баягы ийгиликтүү болуп кетпейт, бирок ийгиликтүү болуп кетсе анда жакшы, баланча салдым эле мынча чыкты деп эме кылам. Сөзүңүз каралчы, биздин угарманыбыз келген экен, кабыл алып анан уланталкай. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Угуп жатабыз, атыңыз? Менин атым Анара. Анара, сурооңуз барбы? Угуп атабыз. Ооба, мен суроом деген негизи жакшы теманы алып чыктырсыңар, силерге рахмат. Анан кийин мен Индира айымды дагы башка жактан дагы таанам да. Сиринканы ачат, анан дагы башка иштерди иштеп жүрчү эле да. Анан мен сурагым келет да, мисалы менде 3 балам бар. Ушул нерсеге кантип жетишсе болот? Мисалы азыр сарам жайылдуу болуш керек деп, азыр акча экономиясы боюнча, үйдөгү бюджет боюнча сүйлөшүп атасыздар да, жакшы теманычы. Бирок ошол учурда үйгө биринчи бюджетти алып келиш керек да. Ошого айылда айымдарга, үйдөгү мамаларга кандай мүмкүнчүлүктөр каралган, канткенде биз үйгө бюджет күйөөлөрүбүзгө жардамга алып келе алабыз деген суроо бергим келди. Анара, Анара. Анара, сизге чоң рахмат, жакшы суроо бердиңиздер. 3 баланын апасы экенсиз, сизди куттуктайм, жакшы нерсе. Анткени именно ошол 3 бала көбүрөөк акча табуунун абдан чоң катализатору болот да. Стимул бере турган. Стимул болот. Баягы көбүбүз эле деп эметкенибиз, бирок ар тууста түрткү болмоюнча баягы жылыш болбойт эмеспи? Ошол себептен мен ойлоп жатам, 3 балаңыз абдан сонун стимул болот. Ал эми айыл жеркесинде кандай айымдар үчүн кандай иш баштаса болот, кандай кантип куруп каржы булак тапса болот деп жатпайбы? Азыркы тапта мисалы Айзура эже деле жакшы үлгү дейм, баягы неме жөнүндө үйдө отуруп дейм, мен баягы бир эле локацияга кармалбай каржы булактарын ойлоп табуу боюнчачы. Азыр TikTok деген чыгып атат, өзүңүздөр көрүп жатасыздар, баягы жакшы үлгүлөр бар, YouTube деген бар, Instagram деген бар. Ошол жаатта эле билим алуу дагы онлайн форматында кылса болот да. Ошол эле алайдын бир айылында үйдө отуруп, балдар менен отуруп биринчи билим алып, кантип монетизация кылыш керек, кантип реклама кылыш керек, кантип контент жасаш керек, ошону үйрөнүп алып туруп, анан кайра ошол көндүмдөрүн, ошол эмелерин сата турган болсо, ошол эле эжеке, ошол эле Анара айына 5000 сом болобу, айына 10000 сом болобу, айыл жергесинде ошентип каржы булактарын жаратып алса болот. Бул реалдуу нерсе, асмандагы нерсе эмес. Эң жакшы жери баягы жумушка кымбат айлык төлөнгөн жумушка кириш үчүн баягы артыңда багажың болушун керек, билимиң болушун керек. Бизнес ачуу үчүн капитал болушун керек. Ал эми ушул нерсени аркалап кетиш үчүн аябай көп расход керек эмес. Бул жакта моралдык расход, энергиялык расход керек, убакыт керек, анан баягы упорство, чыдамдуулук керек, өжөрлүк керек. Эгерде ошол боло турган болсо, Анара, сиздин мүмкүнчүлүгүңүз көп жолдошуңузга жардам кылганга. Түшүнүктүү. Бул жаатта дагы мына ошол баягы социалдык тармактарда айтып атпайсызбы? Бул жаатта дагы биздин блогер алып баруучу Айзура Иманалиева дагы жакшы баягы кеңештерин берсе керек. Алып баруучулуктан сырткары мына ошол көбүнчө мына Instagram баракчасы аркылуу дагы ошол каражат табуу атсаң керек менимче. Анан кеңешти кошумчалап айта кетсең. Азыркы тапта мындай айымдардын ушундай бир коомго аралашып иш алып баруусу менин оюм боюнча аябай сонун көрүнүш. Анан мага да жеке кат аркылуу көптөгөн баягы каттар келет да. Жолдошума жардам кылып дешет да көбүнесечи. Жардам кылып ушул ишти баштап жаттым эле депчи. Бул сонун нерсе болуш керек да. Эми жолдошум канча акча алып келет деп эле үйдө отура бергенден көрө, мисалы бош аял бош болуп калганда эмне кылат? Күйөөсүн мээсин жейт да аялчы, мындайча айткандачы. Анан ошондуктан өзүн баягы алак сутуу максатында, артта калып калбоо максатында мисалы, анткени айым деген баягы үйдө баласын төрөп, ал менен алек болуп, анан баягы
қоғымдан тыш болып қалады екен дағы анан артқа кетіп баштайды екен. Адам ешқашан тұрып қалғанда алдыға кетпейді, тұра бермейді де, болған артқа ғана кетеді да. Ошондуктан алдыға кету мақсатында сөзсіз түрде азыркы тапта ар бир үстелемде интернет болып қалды. 100-120 сом салып алып, мысалы, бір айды қолдана тағыс деген өңдөчү. Анан ошол менен бүгүнкү күндө мына Индира айымдар айтып өтпөдү. Уйдо отурал эле ар кандай тармакта иш алып баруунун жолдорун өздөштүрсө болот. Мисалы, азыркы учурда эң популярдуу SMM адистиги бар, э? Мисалы, бирөөнүн баракчасын, бирөөнүн бизнесин алып барып берет. Ошол интернет тармагынан кени интернетти түшүнбөгөн бизнесмендер абдан көп учурдачы. Мына ошол ишти жүгүртүп берүү максатында SMM адистигин үйрөнгөндөр бар. Мен да учурда ошону баягы кызыгып үйрөнүп жаткан учурум. Мисалы, блогер болсо болот, блогерлик эмнеден башталса болот? Үйдө биз кадимкидей эле тамак жасап атпайбызбы күн сайынчы? Ошону мисалы тартуу жолдорун көрсөтүп, ошол аркылуу иш алып барса болот. Мисалы, айым эмне кыла алат? Мисалычы, ошону эле чыгарса, ичиндеги нерсесинчи, ошондон бир нерсе чыгат да, болгону мындай жүрөктөн болуш керек да, ошол нерсе каалоосу күч болуш керек да. Анан ошондон бир майнап чыгат болуш керек деп ойлойм да. Абдан жакшы. Угарманыбыздан SMS билдирүү келген экен. Саламатсыздарбы дейт, мен жаңы кошулдум. Анан депозит канча жылга ачылат дейт. Кайсы банктан деген экен? Улуттук банктан, ардактуу угарманыбыз. Анан ушул улуттук банкта депозит канча жылга ачылат дейт. Кандай ошонун жолдорун айтып берип коесузбу деп угарманыбыз жазган экен. Абдан жакшы суроо. Улуттук банк бирок негизинен кардаралы менен түздөн түз иш алып бара албайт мыйзамдын негизинде. Бирок мисалы үчүн коммерциялык банктарга лицензия берүү жолу менен жана алардын ишине көзөмөл жүргүзүү менен ошо коммерциялык банктарга уруксат берилет да, ошо кардаралы менен иш алып барганга. Ошондуктан эң биринчиден айтып кетмекчимин, кайсы максатта аманат ачкыңыз келип атат, анан кийин ошо кандай бир шарттар болот экен, убактысы боюнчабы, проценттери боюнчабы, кандай документтерди талап кылат экен, ошолорду бир сыйра дагы ар бир коммерциялык банктын веб сайттарына кирип же ошо атайы Финсабат чекит KG аттуу маалымат порталын түзгөнбүз улуттук банк тарабынан. Ошо веб сайтка кирип атайын неме банктык инструменттер деген раздел бар, ошол жерге кирип мисалы үчүн өзүнө анализ жүргүзүп кайсынысы үйүнө жакын болобу же проценти жогураак болобу, ошо кандай бир талабы болсо ошого ылайыктуу бир продукт тандап алса болот да. Албетте ушу биздин Кыргыз Республикасында 23 коммерциялык банк бар. Андан тышкары банк эместик микрофинансык мекемелер да бар. Алар дагы бир экөөсү ошо аманат тартышат. Ошолордун баарына сайттарына кирип же Instagram баракчасында дагы ошондой маалыматтар бар. Биринчиден ошо изилдеп көрүш керек да. Кайсы аманат продуктусу ага ыңгайлуураак болот да. Ошо кайсы максатта акчаны топтогусу келип атат. Негизинен эми бүгүнкү күндө эң жогору дегенде бир 3 жылдык, 5 жылдык ошо аманаттар бар. Алардын ошо проценттик ставкалары 10, 11, 12% болушу мүмкүн. Жанагындай биз капитализацияланган аманаттар болсо анда кичине жогорураак пайдасы түшөт да. Сиз адис катары негизи ушул аманатка коюуда акчаны кайсынысы ыңгайлуураак болот, же ал ошол адамдын өзүнүн каалоосунан болобу жарандардын, же балким сиз өзүңүздүн тажрыйбаңыздан алып туруп анан кеңеш берет чыгарсыз? Мисалы үчүн мен бир 3 жыл бою мына алган айлык маянамдын айдын башында эле бир 10 же 20% ушу аманатка жумшаганга аракет кылам да. Анткени ушундай бир эреже бар да, орусча айтканда заплати себе сам сначала, а потом расходуй дегендейчи. Биринчи өзүбүзгө өзүбүз акча төлөп алалык, анан кийин сарптай беребиз да. Ошондуктан эми негизи мен аманат топтоп жатканмын, ул деген ушу буюрса уулум 18 жашка чыкканда бир
чет мамлекетке жакшы бир билим алып келебе деген үмүттө ошону чолуп жатам да. Инвестиция алып, баланын билимине инвестиция кылуу үчүн аманат. Инвестиция кылып атам. Абдан жакшы, чындыгында ооба, бул үлгү ала турчу нерсе экен. Эгер чындыгында биз жогоруда Айзурада айтып калбадыбы, биз алдын ала төлөнчү акчаны баягы пландап коебуз депчи. Айлыгыңдын канча экенин билесиң, бирок биз ага чейин эле баардыгын пландап туруп жоготуп коебуз да. Сиздин айтканыңыздай, балким ушул радиону угуп аткан биздин айымдарыбыз болобу, үй бүлөлөр болобу, ушул айлыкты алдын ала жок дегенде 10% болсо дагы аманатка салып койсо, бул албетте чоң акча, бир чогултуп алууга да мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Абдан туура, бүгүнкү күндө ушу банк кызмат тары дагы онлайн түрүндө жасалып жатпайбы. Ошондуктан үйдөн чыкпай отуруп эле айлык алдым сөзсүз түрдө ушу телефон аркылуу эле сразу башка ошо аманат счетуна которуп, андан кийин сөзсүз түрдө жана коммуналдык төлөмдөрдү жасап, ошо балдардын окуусуна, садиктерине төлөп туруп, андан кийин калганын ошо жашоо турмушка, тиричиликке жумшайбыз да. Жакшы экен абдан. Индира айым, акчаны кантип чогултасыз сиз? Кандай жол менен чогултасыз акчаны? Мен дагы ошо эме баягы бөлүп коюу жолу менен, бул биринчи жолу. Анан экинчи жолу бул проекттерди инициатива кылуу менен. Ошо азыркы тапта ошо мен эки жол менен акча чогултам. Мына кечээ эле баягы ошонун эмесин, баягы мөмөсүн үзүрүн көрдүм. Анан мен үчүн бул тажрыйба абдан баягы жагымдуу, абдан сонун тажрыйба болду. Анткени мен буга чейин чогултпаптырмын. Анан чогултуп анан акча керек болгондо алып чыктым. Анан мен деле ал жакты санаптырмын да. Анан мен күткөндөн кичине көбүрөөк жооп берди. Анан абдан сүйүндүм ага. Аябай сонун нерсе экен да, ошон үчүн алып калып чогулткула, урматтуу көрөрмандар. Ал эми экинчиси болсо, бул проекттерди инициатива кылуу менен. Негизи баягы биздин бизнестер бар, алардын доходдору прогноз кылынган, билесиң канча түшөт экенинчи. Анан эгерде дагы башка жаңы поток, жаңы булак дей турган болсом, мен сөзсүз түрдө башка проекттерди ачканга аракет кылам да, акча келсин үчүнчү. Негизи ооба, туура айтып коет эмеспи, баягы кантип үнөмдөштүн эмес, кантип көбүрөөк акча табыштын жолун издеш керек депчи. Мүмкүн болсо мына ушул баягы жаңы долбоорлорду ишке ашып, изденип, окуп окуса, сөзсүз түрдө үй бүлөлүк бюджет дагы кеңейсе керек. Анан ардактуу угармандар, эсиңиздерге сала кетелик, Марал радиосунда бүгүн биз үй бүлөлүк бюджетти туура пайдалануу тууралуу сөз кылып атабыз. Эгер суроолоруңуздар болсо 0709-68-06-06 сандарына смс кат жазсаңыз болот, же болбосо түзбө эфирге байланышка чыгыңыз 0312-68-06-06. Азыр жарнамалык түрмөк бар, андан кийин эфирибизди улантабыз. Марал Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү окуяларды бейтарап ыкчам жеткирген маалымат булагы, көңүл ачуу программалары, мукамдуу урлар жана кызыктуу талкуулар, мунун баарын биздин тиркемени жүктөп онлайн угуңуз. Ар дайым биз менен жандуу аткаруу, жан эргиткен музыка, ишембинин кечин шаңга бөлөгөн акустик музыкалык программасы. Тажрыйбалуу музыканттар коштоп, кыргыз эстрадасынын белгилүү ырчылары сиздерге ырдап берет. Жандуу аткарууну жайылтууну көздөгөн акустик программасы ар ишемби 22:00 Марал ТВ'да. Эс алуу күнүңүздү шаңга бөлөйбүз. Ооруп жатасызбы? Дарттын алдын алуунун же ага каршы кантип кам көрүүнүн жолун билбей турасызбы? Өмүргө коркунуч туудурган өнөкөт оорулар тууралуу маалыматыңыз барбы? Ар бейшемби күнү саат 16:00 Марал радиосунда Мединфо программасын угуңуз да саламаттыгыңызга кам көрүңүз. Биринчи байлык ден соолук.
Биз улантабыз, сиздер менен биргеликте үй бүлөлүк бюджетти туура пайдалануу тууралуу сүйлөшүп атабыз. Эгер суроолоруңуздар болсо, жогоруда аталган номерлерге байланышсаңыздар болот. Ал эми бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору Улуттук банктын финансылык сабаттуулук боюнча секторунун башчысы Тынчтыкбек Теңизбаев жана ошондой эле бизнес чатында көптөн бери жүргөн Индира Темирканова отурат жана блогер теле алып баруучу Айзура Иманалиева. Бизге смс билдирүү аркылуу бир суроо келиптир. Саламатсыздарбы дейт. Негизи каяка чогулткан акчаны каяка чогултса болот дейт жана кандай жол менен чогултса болот, кеңешиңиздерди бериңиздерчи деп айткан экен. Эми бул тууралуу дагы айттык, көбүнчө мүмкүн болсо ушул аманатка салганыбыз туура деп. Негизинен бул ушу акчаны чогултканда жазыктын астына катпай, анткени күн өткөн сайын ар бир сомубуз мындай өзүнүн баркын жогото берет да. Анткени инфляция кичине жүрүп атат, баалар жогорулап атат продуктага. Ошондуктан ар бир сом иштеп өзүнө өзүнө акча кошуп келиш керек да. Ошондуктан аманат болобу же башка инвестиция портфелдери болобу, ошолорго мындай инвестиция жасап алууга аракет кылыш керек да. Эң оңою албетте ушу аманатка салып койгон. Аманатка салып койгон. Дагы бир угарманыбыздан келди. Негизи акчаны короторду сөзсүз түрдө чыгашанын кирешени жазыш керекпи дейт. Мен таптакыр жазбайм, бул ыкманы колдонбойм дейт. 353 абонент жөнөткөн экен. Эми бул кандай пайдасын берет, кандай мүнөсүн берет, ошону айтып берсеңиз. Бүгүнкү күндө мындай ар бир чыгаша кирешени жазыштагы мындай убакытты көп талап кылат окшойт. Ошондуктан ар бир өздө мындай гаджеттер бар, буюлдук телефондор бар, көп мындай көп тиркемелер дагы иштелип чыккан да. Ошо тиркемелерди жүктөп алып автоматтык түрдө мисалы үчүн карточкаңызга байлап койсоңуздар, мисалы үчүн автоматтык түрдө ошо бул чыгаша булагы же киреше булагы деп өзү мындай сортировка жүргүзүп, мисалы үчүн бир жуманын ичинде же бир айдын ичинде кайра ошо чыгашаларыңызды карап көрүңүз деп мындай сунуш берип, мындай анализ жүргүзгөнгө сизди түртүп турат да. Ошондуктан мобилдик тиркемелердиге деле кайрылса болот. Албетте жазып турсаңыз өзүңүздүн эсиңизде да калат да. Жазбай мындай контролсуз контролсуз болсо башалама болуп калса керек э. Азыр негизи ушундай список деп коебуз, тизме түзүлөбү? Кандай кандай бөлүктөрү бар ал жерде тизме түзсөңөр эгер? Жок, мындай бизде андай деле жазбайт экенбиз. Мисалы бүгүн бир балмуздак жедейм деп жазылбайт э. Болгондо мындай кылып жазсам, айына канча акча табам деп баягы кызык болупчу өзүмө. Жазып чыгып анан канчасын каяка короттум депчи. Болгону ошол эле нерсе жазылбаса, болгону эле жазылбай турган өзүбүзчө мыйзамдарыбыз бар да. Мисалы колдон келишинче акчанын канча бир пайызын сакташ керек. Экинчиден болсо бирөөдөн карызга албаганга аракет кылыш керек, анткени аны да кайтарыш керек болот мисалычы. Ошондой эле мисалы калп эле көңүл ачуучу нерселерге жумшай бербеш керек мисалычы. Билбейм, эми баягы финансылык эме деп коет эмеспи, сабаттуулук деп. Анан бир аз болсо дагы интернет булактарынан караштырып көрүп баягы ошентип калабыз да. Билбейм, эми кадимки эле үй бүлөлөр сыяктуу эле. Акча короп кеткенде баягы ич ачышып калган учурлар болобу? Ушуну жөнүнө койсом болмок экен деп баягы акчаны коротуп ийгенден кийин. Эми кээде гана ич ачышпаганга аракет кылабыз да. Эми мындай нерсе да болуп калат да кээдечи. Мисалы болгону айтайын дегеним, айымдардын баягы керектөөлөрү көбүрөөк го, анан дүкөнгө кирдик дагы, анан кумшекерге кирип, анан ар жактагы башка нерселерди дагы кошо, идиш аякты кошо ала кеткен жайыбыз бар да. Бирок мындай дагы нерсе бар да. Жакшы тамак эч качан арзан турбайт да. Сөзсүз түрдө кымбат турат, ал жагы да бар. Бирок айланып келле ушундай нерселер бар. Биздин керектөөлөр да мисалычы ден соолугубуз бекем болуш үчүн жакшы тамак ичишибиз керек э, кальций ичип турушубуз керек деген сыяктуу нерселер деле бар да. Бирок ошол нерсени да унутпашыбыз керек да. Анан мындай нерсе да карма кылат, эми бул бир келген өмүр депчи. Бир келген өмүр, бир келген өмүрдө ушул нерсени өзүмө баягы кыла албаймбы депчи, ушул нерсени ала албайм же ушул жакка бара албайм же ушул нерсени өзүмө алпсам деле эмне болот деген сыяктуу. Мейличи деп. Мейличи деп анан алынып кеткен учурлар болот да, бирок ал нерсеге өкүнбөйм деле, адамбыз да. Негизи ушинтип баягы чектеген тууралуу Индира айым кандай ойлойсуз? Мисалы негизи баягы өзүңдүн керектөөңдү, өзүңдүн каалооңду, өзүңдүн баягы бактылуу жашооң үчүн ошол нерсени, мисалы айымдар, айымдар деп атабыз да, айымдар мисалы жакшы кийим алса, же болбосо жакшы бир идиш алса, кадимкидей кээ бирөө стресстен чыгат экен мисалычы. Анан эгер жанагынтип эле дайыма эле чектей берсек
бул кандайдыр бир зыян тийгизиши мүмкүн бе? Кандай деп ойлойсуз? Мен сиздерге кошулам чындыгында элечи. Азыр же сиз айтып аткандаргачы, баягы бир нерсеге төлөө менен адам өзү дагы канааттанат, өзү деп самоутверждение деп коет, Маслоунун пирамидасынын эң чокусу да. Мен ушуга төлөй алам, мен ушуга кудуретим жетет деген ойду алып келген дагы баягы чыгашалар, бул тескерисинче психологиялык өзүн өзү сыйлоо, өзүн өзү энергия алып келүү, анан энергетикалык деңгээлде дагы аябай жакшы тескерисинче таасирин берет да. Ошол эле баягы мүмкүн бирөөлөр бир нерседен эс алса, кээ бирөөлөр баягы кымбат-кымбат ресторанга баргандан, же болбосо кымбат кийим кийгенден эс алышат да, же болбосо ошондон эргүү алышат. Анан ошол эргүүнү алып туруп, анан андан ары дагы жакшы иштеп, эффективдүү иштеп, эффективдүү акча таап, эффективдүү иш аракет кылышат. Эгерде бул жагынан карап көрсөк, ал чыгаша болуп кетти, бирок анын баягы кайра кайтарымы андан дагы көп болуп кайтарылат да. Ошол себептен мен ойлоп жатам, бул жакта финансылык сабаттуулуктун эң негизгиси ошол нерселерди бөлө билүү да. Бул туура бөлүп, туура пландоо. Мен айтайын дегеним баягы ак менен караны бөлүп биле жүр дейт го. Бул жактан ошо чыгашанын баягы канчалык тез таасири келгени менен чыгашанын канчалык терс эмес оң таасири бергенин билиш. Бирок экөө тең эле чыгаша. Бирок мунун баасы канчалык? Бул чыгашанын баасы канча? Ал эми бул чыгашанын баасы канча? Ошону айырмалай биле алса, салмактай биле алса, менин оюмча баягы анча мынча чыгашалар көңүлдү оорутпай, ичти ачыштырбай. Негизи Тынчыкбек мырза, мисалы жубайыңызды чектеген учурлар болобу? Жок, бул чыгаша таптакыр болбойт деп. Мисалы сиздин жубайыңыз кааласа, эми сиз биринчиден эркексиз, экинчиден ошол көбүнчө баягы өзүңүз каржылык сабаттуулук боюнча эксперт катары мисалы чектеп койгон учурлар болобу? Эми жашоо турмушта ар кандай болот экен, андай деле болуп өткөн. Мисалы үчүн ар бир ай, мисалы үчүн кыш мезгилинде шуба кийгиси келсе керек, бирок анын баасы кымбат болуп атат абдан. Бирок ошондой эле мисалы үчүн функционалдуу, мисалы үчүн жылуу, жумшак, мисалы үчүн ошондой эле кооз мүмкүн көрүнгөн, мүмкүн бир $2000 эмес, бирок $100 жакшы бир пуховик сатып алса болот. Ошону салмактап туруп, ушу моралдык жактан дагы өзүн мындай орусча айтканда удовлетворение алып, мүмкүн жаңы мындай бир пуховик алып кийсе деле мындай жакшы болмок да. Мындай ошондой моменттер, альтернативдик варианттар караш керек экен, варианттарды иштеш керек да. Андай моменттер албетте үй бүлөлүктө, үй бүлөлөрдө болот. Мен ойлойм, ушу аял заты негизи баарына жакшы түшүнүк менен көз карап, үй бүлөнүн өркүндө өсүшүнө өзүнүн жакшы бир ниеттерин коет окшойт. Албетте. Банктар банкрот болуп калышы мүмкүн дейт. Мага досторум айтып калышат, анан бардык эле банкка ишенсе болобу дейт. Жогоруда ошол аманатка салсак жакшыраак болот деп атпайсызбы? Перспективасы жакшы деп. Анан буга оюңуз кандай? Атайын, ушу биз Кыргызстан жаңы эгемендүүлүк алганда, ошо 95-96 жылдары ошо 2-3 мындай банктар ошо банкроттукка дуушар болуп калышкан. Ошолорду мисалы үчүн минималдаштыруу үчүн атай ошо аманат коргоо агенти иштелип чыккан да. Аманат коргоо агенти тарабынан ар бир кардарга, ар бир аманатчыга 200 000 сомдун өлчөмүндө компенсация берилет да. Мындай бир коммерциялык банк банкрот болуп калсачы, ошондуктан эч коркпой эле, анткени ар бир коммерциялык банктар ошо аманат коргоо системасына кирет да. Ошондуктан миллион сомуңуз болсо, анда бир коммерциялык банкка салбай, анда 5 коммерциялык банкка салып коюңуздар да. Туура айтасыз. Диверсификациялоо болуш керек да. Ошо бир тобокелдиктер болушу мүмкүн да. Ошо тобокелдиктерди ошо диверсификация алып жана минималдаштырууга аракет кылыш керек да. Бир эгер жанагындай банкрот болуп кала турган болсо, сөзсүз түрдө баягы мамлекет тарабынан 200 000 сом өндүрүлүп берилет э, атайын аманат компенсациялык компенсацияга катары. Абдан жакшы экен. Эми программабыз да соңуна чыгып баратат. Негизи баягы атайын ушул үй бүлөлүк бюджетти
Пландап атканда азык түлүк үчүн, коммуналдык төлөмдөр үчүн, жол кире же машина үчүн дейт, балдар үчүн, айрым баягы буюмдар үчүн, эс алууга акча деген сыяктуу баягы ушул бөлүктөргө бөлүп туруп, анан атайын конверттерди коёт экен да, анан баягы акча колго тийгенден кийин ар бирин бөлүп чыгат экен да. Ошондо баягы эффективдүүрөк болот деп айтылат да. Эми бул канчалык деңгээлде ишке ашырат, аны колдоно билет, бул өзүнчө маселе, бирок мүмкүн болушунча ушул өзүңүздүн үй бүлөңүздүн баягы каржылык маселесин көтөрүүдө ушул балким ыкмаларды колдонсо дагы каржы маселеси дагы туулбайт болуш керек да менимче. Анан программабыздын соңунда сиздердин ар бириңиздерге эркин микрофон узаталык, балким биздин ушул угуп жаткан айымдарыбызга, улобу жалпы угармандарыбызга кеңешиңиздер болсун. Тынчтык мырза. Рахмат. Эми ар бир жарандарыбызды мен ушу туура алдыга келечекке максат коюуну сунуштайм. Ушул максатка жетиш үчүн туура финансылык бюджетин түзүп, өзүнүн жөндөмдүктөрүн өркүндөтүп, жаңы киреше булактарын издеп жана чыгашаларын оптимизациялаганга чакырат элем да. Чоң рахмат сизге, индирайым. Мен кыргыз элиме каалайт элем. Баягы баалуулуктарды жакшылап бөлө билүүсүн каалайт элем. Анан ошол эле акчадан да бийик башка баалуулуктар бар экенин унутпай, акча бул гана инструмент экенин баягы эсине тутуп, ден соолугун, жакындарын, сүйгөн адамдарын карап, ошолорго баягы көбүрөөк көңүл бурууп, ошолорго көбүрөөк көңүл буруп, анан өзүнө, өздүк адамдык, инсандык сапатына көбүрөөк көңүл бурса деген каалоо тилегимди айтат элем. Айтканыңыз келсин, Айзора. Кирешеңиздер көп болуп дагы чыгашаңыздар азыраак болсун. Ошондой каалайм. Анан эң баягы биле жүрүшүбүз керек деген нерсе, бул эң жакшы инвестиция, бул адам өзү экен да. Адам өзүн баягы билим алуусуна көбүрөөк каражат жумшаса, ал кийин жүз эселеп кайтып келет да. Ошондуктан адамзаты баарыбыз тең ошол нерсени унутпай, өзүбүзгө жакшыраак баягы билимден, өзүбүз үчүн жакшы нерседен аянбай, бирок ошондагы туура бөлүштүргөнгө аракет кылсак. Анан ар бириңиздердин үйүңүздөргө жакшылык каалайм, угармандарга токчулук болсун, молчулук болсун, анан жерибиз ар дайым тынч болсун. Айтканыңызга келсин, сиздерге да чоң ыраазычылык билдиребиз, атайын убактыңыздарды бөлүп студиябызга келип, мына ушундай кеңешиңиздерди айтканыңыздар үчүн. Ал эми ардактуу угармандар, бүгүн сиздер менен биргеликте үй бүлөлүк бюджетти туура пландоо тууралуу сүйлөштүк. Ал эми бүгүнкү студиябыздын коноктору Улуттук банктын финансылык сабаттуулук боюнча секторунун башчысы Тынчтыкбек Теңизбаев болду, ишкер айым Индира Темирканова жана блогер, алып баруучу Айзура Айманалиева болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар демекчибиз. Сулуулук, карьера, ден соолук, турмуш, үй бүлө. Бул айымдардын жашоодогу негизги баалуулуктары. Алардын жетишкендиктерин, көөдөнүн кыйнаган көйгөйлөрүн, ойлорун айымдар клубу уктуруусунан угуңуз ар шаршемби саат 17:00 жалаң айымдар менен.